this play, the way of written, how it was written, is very international. Пьесанын өзү эле эл аралык аудиторияга ылайык тасып жазылган экен. Мындай ритуалдар, ырлар жана диалогтор аркылуу бир кылымдан ашык убакыт мурда жашаган курман жандаткандын окуясын каалаган аудиторияга жеткирсе болот. Британиялык актёрлор бул өздөрүнүн чоң театралдык школасы бар да, булар ички драматизмди, ички кагылышты, ички коллизияны аябай мыкты берген бир мыйзамы бар. Ошол театрдын кандай кыргыз авторуна, кыргыз темасына, ошол эле биздин Курман Жандатканын дүйнөсүнө кандай көз карашта алар ошол нерсени өзүнүн жүрөк аркылуу кандай өткөрүп атат деген нерсе өтө мен үчүн маанилүү да. Read a lot about her. I watched the Курманжан датка жөнүндө өтө көп окудум. Ал тууралуу кинотасманы көрүп, кыргыз ырларын уктум. Баарына мурда бул айым канша каттар эмес, эне каттары эмне сезгенин түшүнүүгө аракет жасадым. Анткени бул айым ушунчалык татаал чечимди кабыл алууга аргасыз болгон. The other world is guilt and shame.